Намаздарды өз убактында окубай коюу. Мен айтар элем, эгерде атайлап эле намазды өз убагында окубаса, анда Аллах кабыл кылбайт андай намазын. Миң жолу окуса дагы. Күн чыкканда ойгонорун билип туруп эле уктап жата бергендер атайын намазын кечиктирип өз убагында окубагандардан. Андай намаз кабыл болбой калат, талаш жок мында. Буга пайгамбардын сөзү далил. Кимде ким биздин буйругубуз жок эле бир ишти жасаган болсо, ал амалы кабыл болбойт, кайтарылат деген. Ким намазын атайлап, убак сааты жок окуса, ал пайгамбар буйрубаган ишти аткарган болот.